Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барп KG YouTube каналы. Биздерди үйрөнүп, бул муршан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Биз Айбек агабыздын короосуна келип калдык. Бир иштер менен келдик эле бул жака. Койлору адырга чыгып кеткен экен. Бул жерде бир 10 чакты кой бар экен, ошону сиздерге тарта кетели деген ойдобуз. Ассалому алейкум, ажеке, кантесиз? Алейкум ассалам, укам. Сиздер болтоп ака, бул селекция экен да, ака, бул а? Бул селекция. Бул баягындай токтонуп калган кой. Токтонуп калган койлор, орто жаштар а? Ошо жакшы дающий койлор да. Үмүт. Козу бере турган койлор. Ооба. Анан ушул койлор декабрда койдум, укам. Декабрда койдуңузбу? Ооба, декабрда. Мына кочкорду, черныйды декабрда берки койлордон алып туруп, бу жерге буларды пока багып турдум буларды. Кичинеден жем берип эле, эмнелерге кой берип. Машалла. Эми эмне дейин эми, эмне, кайсы койду сурайсың эми? Койлоруңуз машалла, ака, Булар, көз тийбесин. Кудай Өтө кааласа, сонун, ака. бир баардыгы эле эгиз тууп атат. Баары эгиз тууп аткан койлор а? Баардыгы эгиз тууп аткан кой. Эми линияларын айтсам, баары эле Өсөр абадан. Өсөр абадан. Ооба. Ушинтип үмүттөнүп кочкорлорду алып. Мына корабльдин баласы да. Бул корабльдин козусубу? Жок, атасы корабль, өзү черный. Курсант, Жантароев Курсант братишканын. Жантөрөев Курсан. Баягы козу Акабыздын. неме туулду беле? 3 кило, 3,5 кило. 3 кило. Туулган 700 козу ушубу? Эгиздин пайы, ооба. Энесин Машалла, көрсөтүп туугандар. коеюн. Энесин көрсөтүңүзчү шуну. Энесин бирөө көрсөтүп эле. Ана түз кой. Эке, туугандар, энеси. Экинчи. Түз. Экинчи а? Ооба, ошол энеси. Экинчидеги солук. Бул эркек козу эмнеге кошуп койсуз, ака? Бул укам баягы Бишкекке барып келген, августта туулган. Августта туулган козубу? Ооба, ушунан былтыр Машалла, селекция эки туугандар. туудурганбыз койдучу селекцияны. Августта туулган козу кочкор экен, туугандар. Тайлактын бир маткасы, мына матка Курсант, үлгүлүү Курсанттын кочкору, анан мына черный болуп баягы немеге ярмарка болду го Бишкекте. Ярмаркага барып келипсиз да? Ооба, ошонуку. Булар ушул болду. И ошол кара солук. Ошол кара солук неме, алиги аюунун энеси. Аюунун энесиби? Муну укасы мына. Сага чыгарып берейин. Тууп атат дейм, булар карысаян. Ооба. Мына ушу кара солук мына. Ушул аюунун 90 миңге алгам Өсөр аба. Ошо солук. Машалла, туугандар. Актаппайт эбичи бул. Актады дең э? Нарк козусунан кара жоондугу. Ооба. Ошол. Козу дагы жоон экен, туугандар. Бул баягы жетимдин баласы. Кайсыл? Баягы былтыр эчки бакканды пробник кылып койдум эле, ушу калды. Шуну ушундан кийин өлүп калды алчы. Машалла. Бул баары эле линиясы бар койлор да. Линиясы бар койлор а? Монобунун козусу баягы былтыр ургаачы Курсанттан кайра кууп барып алдым, тиш калбады. Тиш калбады дең. Жантороевден, ооба, быйыл ургаачы тууду эле, быйыл эркек туюп калабы деп, укам мага бер деди, ала бер дедим. Үмүт дең э? Үмүт ошо. Мына мунуну таанычы, мунуну. Бул Ак тумшукту таанычы. Ак тумшук менден келген эмеспи? Сен касал болбойт дегениңде мен алгам кой да бул. Табакел деп алган эле. Калды дедиң эле. Карып калды Эгиз деп тууду ушул. саткан элек. Эки коз сиям бар. Эки коз тең бар экен. Козулары ал жакта а? Муну каштандыкы экөө ям бар. Мунуку ям бар. Азыр кошо кетебиз видеого, ака. Мунуку ям бар. Майли, укам, эми неме Видеого атай келип кошо кетебиз, калыпсың, туугандар. ооба. Онунуку ям бар. Ушул, укам. Баарынын козулары бар экен. Булар только баягы селекцияга атайын бөлүп, козуларын көрөйүн деген меме да. Жок, Кечирем. Өзүмө эрмегем экен. Мен ооруйм да коймойчу. Айдап жүрсөң дең э? Майда тууп берсе, салкынга коюп, Айдап. чыгарып, шакка айдап. Булар жайлоого уже неме? Слабый дең э? Уже карып калган да. Карыды дең. Ушул мына кара, аны койду көрсөң, буну тууган эмес дейт да. Мына менден алган солук 90 барбы? 90 үстү эле. 90 үстүбү? Бул жерде азыр үстү 90. Мына. Выставка кандай болду, ака? Выставка тууралуу айтып берсеңиз. Выставка мынобул өзү төрт тишинде эле ойнотуп жүрдүм алты тишке. Төрт тишинде эле ойнотуп жүрүсүзбү? Эки тишинде козу малын эмеде ойногон да, Баткенде. Баткендеги черный да. Машалла, туугандар. Канчаны алды эми? Бешке алды. Эки Бешке жыл алдыбы? алып койду, а. Эми абсолютка кой деп атам, урукка эми алайынчы. Кочкор сал кыйналып калат экен. Канча жылдан бери коюп атасыз, ака? Кайсыны? Муну 2 жыл болду, Муну уверенный болду да, быйыл 100 койго койдум. 100 койго койдуңузбу? А, ручной качырдым. А былтыркысы ушу 4-5 эле койду көрүп калдым эле. Ошол эле. А былтыркысын айта албайм. Кой эки тишине оптом эле кое бергем. Койгойчу. Быйылдан кийин бөлүп коет экенсиз да анда, э? Я, кудай кааласа, Кудай кааласа. ооруйм го муну. Я, анан жакта эми сага ыраса көрсөтүп аткан койлор бар эле. Шакарап кылган быйыл. Койлор адырга чыгып кетиптир да, туугандар. Алар Болсо кетип жакшы калган, булар. видео кылып чыгарып Токтонуп бермекчи. Булар калган только койлор. токтонуп калган соолук койлор. Токтонсо дагы эти дагы таштабаган, а? Ооба, эми кичине берип атабыз да буларгачы. Бербесең кыйын демек, э? Булар жалаң эгизден берет да. Эгизден бере турган соолук койлор экен, атайын бөлүнгөн. Жакшы соолук койлор. Эми муну туруп турса, ушулар менен жүрө берет да, мына чоң. А ону козу али ойгон элек ал. Ажака, өзү жакшы кочкор табыш дагы кыйын болуп атат да. Өтө Жакшы кыйын болуп соолукка атат да. жакшы кочкор коюп, козу алып алыш керек болуп атат да. Ооба да. Ошо менен селекция кылбасаң, кыйын болуп калды азыр. Ар кимге алып барып коюп, жакшы көргөн козуларды алып барып койгон, коюп, бир балалар чыгарыш керек да эми. Эл алса Селекция кылбасаң, азыр, ака, кыйын болуп калды. Ар жак бир жактан кочкор табыш дагы. Эл эми алган адам нааразы болбош керек. Өзүбүз изденип атабыз го, ар жака барып келип атабыз го эми. Биягы Казакстанга чейин барып көрүп, кандай кылса кандай болот, туурабы? Ооба. Анан ушул укам, муну каштандыкы эми эки кооз тең бар. Эки кооз тең бар, а? Ооба. Азыр аны да кошо кетебиз, туугандар, лайк, поделиться. Бул койлор сатылбайт, укам, бири өзүмдүн коромдо Алла алып кеткен күнү алып кете берет буларды. Булар эми Аллага аманат тең, э? заслуженныйлар буларга. Аллага аманат дейт, туугандар, булар сатылбайт экен, жөн гана тамаша иретинде жакшы өтүп калган сол койлор. Мынакей, туугандар, Ала Тоо койлору, жоон жолпу, ортодогу августтагы козу. Караңыздар, туугандар, торбосу болсо эле жетилип кетет экен да, ака. Ооба, азыр жемди жакшы жеп, энесин эмип атат да, тым койдум. Аз дагы бир айдан кийин бөлүп салам муну. Пусть жей берсин, туурабы, өсүп атат. Өспөйт дегенине мен ишенбей калдым мен. Өсөт экен. Торбодо тең, баардык нерсе. Кечки кооз өспөй калат дегенине мен, ну, кичине болот экен баары бир. Генге эми карайт да, бирок ген болбосо өспөйт, ака. Генде иштеш керек экен да. Генге иштеш керек. Ооба, муну Канга иштеш керек. Жүрбөй мисалы путун койдурдум. Догу лечение кылдыра берейин, кечип качты. Буту Лечение боло берип тең, э? кетип, 2 жыл мээнет кылдым. Бирок быйыл аз козусун көрөсүң го. Арашанга эле окшоп тугуп койду. Жаман жоон кылып. Туугандар, азыр козуларын кошо кетебиз, видеону толугураак көрөбүз, лайк, поделиться. Айт. Жаңы дыйкандан Айбек ажы агабыздын короосунан. Үлкөн. Туугандар, мына ажаканын козуларына келип калдык. Козулар жана эки тиштери. Сиздерге жакшы чагылдырып берсек. Эми баягы койлордун козуларын көрсөтө кетсеңиз, ажака. Кайсы? Муну Менден алган солуктун козусу кайсы? Сенден алганды муну кара. Мына карабы? Муну кара бири. Машалла, караңыздар. Ушул, а? Ушул кара. Бири жапчыраак чыгып калды. Бири муну. Бири мынабы? Бири муну. Бири мына экен, туугандар. Бойлору жакшы экен бирок, кудай кааласа. Бойлору бийик, жакшы козулар экен. Каштандыкы. Каштандын козусу кайсы, ака? Каштандыкы муну кара менен муну. Мына кара менен Муну кызыл. мына кызылбы? Кулагын кара. Арашандыкы. Арашандыкыдай тең, э? Машалла. Бул кайсы кочкордун козулары болуп калат ошондо, ака? Муну Ажака? былтыр Ажабадан декабрда алып барып, 5 жетиден качырып келген. 5 жетинин козусу болуп калат экен да анда. Беш жетини козусу болуп калат. Беш жетинин козусу. Мына жоон козу кимден экен? Баягы көгүштүкү да, ушу июлдагы козу мына кеч. Баягы аксап атат деген эменин козусу ушубу? Ушу аны эгизин тайына. Машалла, кудай кааласа, быйылдан кийинки экичтер ушулар болот экен да, э? Койго, селекцияга. Жаңылардан мынабу калтанын баласы Манап, дагы тайлактагылардын. Мына кара. Кара. Мынау кызыл красавчигинин баласы. Красавчиктин козусу дең, э? Чыгарын ушуну. Тайлак акеден алсыз да? Ооба. Мынакей, туугандар. Манап берди, Манап. А, Манап акеден алдыңызбы? Эми ушулар ака ука го. Ооба. Аталары ошол экен. Красавчик менен берки баягы калта дедизби? Муну эми ушу кечки козу тирик. Мына эми кечки козу. Буям эгизин бай неме. Я ушуга иш көрсөтөйүн, бирөө ишенбей. Муну менен муну эгиз да. Ушул эгизби? Караса. Бири чоңой, бири чоңой калды. Ишенбейт о көк биркелер. Номуру менен да. Номуру менен. Анан мына аю. Чемпион. 148 кило чыккан. Мына. 148 кило, э? Баягы кара соолуктун мурунку жылкы баласы. Кара соолуктун мурунку жылкы козусу. Биринде койдон бөлүп алдым. Мына, кудай кааласа, мына эми жакшы козу болот экен, э? Ушуңуз жактымы мына? О, бул Көгүштүн баласы. Чөлдө калды бул. Чөлдө калдыбы? Я негизинде бири өлүп калыптыр. Эгизин түгөй өлүп калыптыр да бир, э? Туугандар, караңыздар, эй, баш, кулак, машалла. Жоондугун караңыздар, эй. Буга эмне болду экен, мына суз го, бул кочкор? Айланбаш болот окшойт. Айланбаш болот дейсизби? Айланбаш. Операцияда болуп, операциядан чыкса койгон муну. Беш койла качырдым андан. Беш эле кой качтыбы? Эмеси суз, а? А? Эмеси суз, а? Эми кармап атат, суук түшкөн го. Суук түшкөнгө кармап атат тең, жоондугун караңыздар, туугандар. Операция кылдырасызбы буну? Ооба, буну ажабадан 250 алган эле. 250 алган белесиз? Машалла, туугандар, буну 250 болот да. алган экен. Баягы эл айтат да, мына күчтүү сатат депчи бул. Ооба. Кой кородон өзү бир коро коюң болсо, төрт беш эле чыгат да койду. Мына мен акчасын эмне кылып деп. Мынантип. Ажака өзү 100дөн 1 чыгат экен да зору. Ооба, 100дөн 1 чыгат. Ошого баягы элге сатсаң, анан кийин башын көтөрүп жүрөсүң да, укам. Ооба. Аны бордоп эле эмес, бул линиясын карап. Мына кайсысынан ака мына жоон козу? Эмне дейсиң? Мына жоон козу кайсыл кочкордун козусу? О, кулак чоңбу? Ы. Ошо корабльдики ошо. Бул да корабльдикиби? Ооба, ошо корабль. Бул да корабльдики экен. Мынау бир монтировкачы? Бул кимден? Неменики? Мен ушунан алдым. Кимден алдыңыз буну? Буну немене, Заридан. А, Зарагаденби? Заридан алдым ушуну. Мынакей, туугандар. Вай, вай, вай деп зорго алдым буну. Канча болду бул, ака? Эми акчасы секрет. Кыймат эле болду. Жакшы. Жакшы эле болбу? Эмне кылабыз эми? Мына кызыл дагы жакшы экен, э? Кызыл буян. Машалла. Куйругу дагы. Эми жамаат берди да. Кудай кааласа. Жакшы нерселерди жакшы быйыл жамаат. Баары эле өзү жамааттан алынды булар. Мына канча кой коюлду, ака? Булбу? Ы. Бул көп коюлду булар. Төрт кочкорду, чынын айтайынбы? Ы. 400 ашык кой койду. Төрт кочкор жүрдү. 400 ашык койго төрт кочкор, э? Ооба. Машалла. 250 быйыл эме болуп болуптур да. Мен ошону бир экөөгө пробник кылып көрдүм наркыныкын. Кудай кааласа. Козусу жакшы түшсө, эми жыл 100 койго бөлөм да. Ажака, буларда сатыла тургандар барбы, жокпу? Бар эми. Кандай дейсиз? Мунун ичинде бар. Эми келип өздөрү Ооба, өздөрү көрүп, жактырып, а? Жактырса алат да азыр. Баасы туура келсе, э? Ооба. Мынакей, туугандар, келип энелерин көрүп, жактырса, сатканды эми сүйлөшүп. Алдап биз экен, биз да көрүп атасың го, бүт жамаатыбыз деле жакшы айтты деп эле сатып атабыз. Андай мындай деп мына. Мынантип муну туулуп калат экен мунун, карасаң. Деске мына экөөнү бирөө ишенбейт да ана. Кечке бирөө булар деле кечке. Ошо наракта бир кара кой көрсөтпөй калыптым ошондой дагы. Эке, туугандар, телефон номерди коюп кетебиз, аке, байланышка чыга берсин, а, сизге. Эми байланышка чыга берсин. Байланышка чыга берсин дейт. Кылбаган нерсе жок го. Мына неме, черныйдын баласы мына. Черныйдын баласыбы? Сенен алган ак тумшуктун. Менден алган ак тумшуктун эгиздин түгөй экен. Карасаң, мынаны. Сөөгүн караңыздар, эй, туугандар, эй. Каны түз экен да, бири мына, бирөө ишенмейт, бири мына, бири мына. Бири ушул дең, э? Аны куйругу немерээк эле, разрези бар. Разрез барбы? Бар. Койсо болот муну деле. Эми энеси чоң үчүн коюп койдум да. Ооба, бирөө жарым алып пайдаланса. Пайдаланса жакшы да. Жөндүүрөөк сурагандар болсо дең, э? Мына аюудан дедизби же? Кайсы? Мынабу? Жок, бул 5-7 эгиз. 5-7би, эгиздин түгөйүбү? Кызылдын пайы. Болду. Кулактары мына кызыл. Кызылдын түгөйү мына бири. Бири мына кашта. Мынакей, туугандар, лайк, поделиться. Жаңы дыйкандан Айбек агабыздын Мына дагы короосунан. Неменики, буга мүйүз чыгып кетти. Эми арасынан чыгат да, аке. Ооба, арасынан аралап аралап чыгып турат экен. Мынау сатылбайт, аке, шеттеги, э? Жок, муну ушу мүйүз. Машалла, туугандар, бирок жиликтерине баа бердим, бирокчу жиликтерин караңыз, ай. Бирөө көрсө карашам. Эки тиштин эле Баштарын, кулактарын. жилигиндей бар экен. Бунун энесин 2 жыл туттум да, тудура албай да. Энеси дагы күчтүү экен да. Кем болсо ушундай козулар чыгат да, туугандар. Кен кылмайынча кыйын экен. Базардан алып коесуңбу, башкабы, кем болбосо бир тыйын экен. Ооба да, эми меники ушулар эле да. Былтыркы мына, мисалы үчүн, 350 тууар койдон эми эки үчөөнү саттым, жакшылары бар эле. Эми чыкса, бир менин коромдон, мындай айтканда, бар 350 тууар койдон 10 козу чыкты да. 10 козу чыгат тең, э? Зору дең, э, жакшысы. Зору, эл кызыгатканы. Калгандары мындай эле, мындай сатылат. Анан эсепке алыш керек да. Анан көргөп эле сатышта эмес эми, бул эне жагынан. Эне жагынан, ата жагынан дең, э? 90 барбы, жок бекен мына алды же 90га жетпейби? 90га чейин, э, бирок, э, бойлору, э? Билбейм, укам. Мен ошо 90га чейин эме кылып атам да эми, көз өлчөмдү. Билбейм, укам, ана булар эми. Бойлору бийик экен бирок, аке. Булар, мен буларды только айдап койгом. Айдап эле дең, э? Жок, азыр мына чыгарып койдум, өзүң көрдүң го. Ушу мен кечке туруша берет ушул жерде. Кечке жүрө берет тең. Болбосо кичинекей ооба, күнгө тиет деп он эле алып калдым эле, чылап алып кетип атат. Күндүзү чыгарып берем. Жакшы, аке, баракасын берсин, аке. Ушул, укам, эми. Туугандар, бир күн дагы келип койлорун дагы чыгара кетебиз, маткаларыны. Маткалары кетип калды азыр, укам. Телефон номерине калтырабыз, байланышка чыксаңыздар болот. Эгерде келип жактырып алам дегендер болсо, байланышка чыга бериңиздер. Мына дагы эгиздин түгөйү.